Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер. Буюрса, мен сиздерге бүгүн дагы Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. 2025-жылдын 14-апрель күнү болуп калды. Буюрса, бүгүн аптанын биринчи күнү, дүйшөмбү күнүндө курстар Ноокатта кандай? Туугандар, лайктан басып койсоңуздар, мен сиздерге тааныштыра баштайын. Дос Банк рубльду караңыздар, бүгүн аптанын биринчи күнү болсо дагы рубль 1,030 тыйын, доллар 87,20, евро 98,50 тыйын экен. Аябай жакшы, туугандар. Рубль 1,030 аптанын башында. Мына машина караңыздар, кандай токтоп аткан. Так, эми обменниктерден дагы бир банкты көрсөтөйүн. Мынакей, эми, туугандар, могул жерде обменниктер, акча алмаштыруучу жер дагы рубльду 1,030 койгон экен, доллар 87,30, евро бул жакта жок, билесиздер, казак тенге 0,17. Мына экинчи обменниктер деле ошондой койгон, туугандар: рубль 1,030, доллар 87,30. Эми бул дегени жакындан көтөрүлүп калабы деген ойлор да рубль дагычы. Азия Банк деле рубльду 1,030 койгон экен, мынакей, доллар 87,30, евро 99,00 экен бул жакта. Каналга катталып, лайктан сөзсүз түрдө басып койсоңуздар, биздин мээнетти баалап, туугандар, сиздерге ушундай күндүк курстарды жеткирип билип берип турабыз.